мыйзам долбоорлору каралып аткан учурда күн тартибине өзгөртүү кирбеш керек эле. Бул биринчиден. Экинчиден биз өзүбүз иштеп аткан регламентти өткөн шаршемби күнү дагы аябай одоно буздук. Анткени регламенттин 85-беренесинде 4-пунктунда так жазылып турат. Добуш берүү укугун башка депутатка берүүгө тыюу салынат деп. Ошол эле 8-пунктунда жазылып турат, эгерде добуш берген депутаттардын саны катталгандардын саны менен дал келбей калса, анда маселе кайра добушка коюлат деп так жазылып турат. Демек, өткөндө мына абакта жаткан Дүйшөн Төрөкулов дагы добуш берди, макул деп чыкты. Ошондуктан ал өзү абакта. Бул факт. Демек, ал депутат үчүн башка депутат добуш берген. Регламент бузулду. Демек, бүгүн биз Конституцияны 2-3 окууда карабашыбыз керек. Кайра добуш берүүгө келишибиз керек. Биринчи окууга. Эмне Кыргызстандагы эң башкы мыйзамыбызды комитет карабай туруп, эң маанилүү учурда баары башын катып жатып алып, үйлөрүнө барып, колдорун койдуруп келип, ушинтип уурларча кабыл алабызбы? Биз даана шерменде болбодукпу анда? Мейлі түрмедегі адамға добуш бердіргеле, мүрзедегі адамға добуш бердірдік қой қаратып тұрып. Шылдың болатыз, азыр дағы шылдың болауыз. Кимге керек бар, мен так түшінмей тұрам да. Так түшінмей тұрам. Мына кеше Феликс Шаршембаевтың постын оқыдым, Садыр Нуркожоевичке кирип чыктым дейді. Баш мыйзам боюнча анын пикири башка экен деген сөздү айтты. Ана мен таң калып атам, бул кайсы Жапаровдун оюну болуп аткан? Уят, туугандар. Тарых алдында жооп беребиз, акыретте жооп беребиз. Берген добуш үчүн дагы. Эртең ушул Конституциялык палата чечими бар, билип койгула. Эки депутат чыгат да сот көрөт, анан жокко чыгарат. Макул 61. Каршы жок. Металл доктор Алексеевич, ничего я не предвижу, я одну вещь скажу вам. Вас как человека я уважаю, но я одну вещь скажу. Большая часть здесь сидящих – это богатые люди. В парламенте как бизнес-клуб. Вы, может быть, для себя какие-то вопросы решили. У вас, вы сами, может, бизнесом занимаетесь, семья занимается, вот у многих коллег бизнесом. Вы бы знали, что происходит в народе. Пока мы тут Конституцию обсуждаем, цены растут. Почему президент эти вопросы не решает? Бензин растет. У людей денег не хватает элементарно на еду. Какая Конституция? Вы знаете прекрасно, что она пройдет. Вы прекрасно это знаете. Вы делаете это не потому что вам это хочется, а потому что вас сильно попросили. Если вы это не сделаете, вы знаете, что будет завтра. Одного посадили, завтра второго, третьего будут сажать. Вы прекрасно это знаете. Yeah.